Мына, красавчик Искендер деп коет экен каймана аты. Ушул өспүрүм Октябрьскийден тартылып атат. Кимге жаккан болсо, байланышасыздар. Мындай бир жаш баламы алып берем, күтүп ат кыламын дегендер болсо, тартып берейин, маалыматыны сурап берейин. Анда эмесе, ака, келиңиз. Ассалому алейкум дагы бир жолу. Алейкум ассалам. Бүгүн өспүрүмдү сатып алып атабыз. Маалыматын берели. Бул маалыматы ушу баягы дончак менен кара байыр аралашкан деп алдым эле. Немеси, породасы ошондой деп. Анан ушу балама кичине ойнойт деп энчи кылып алдым эле, кичине баягы чыгып байланышып кайра чыгарып атам да. Минги болуп, жакшы эле үргөнгөн окшойт, а? Үйрөнгөнү, ооба, эле жакшы үйрөнүп калды, тарбиясы жакшы эле, бурулгандары, баскан тургандары. Кичине бир эки эчки булак ашырып чыгып койдук. Кандай, күлүкпү, чуркайбы? Ооба, жүгүрүшү жакшы болуп атат, жакшы качып, жакшы жүгүрүп, күлүк жүргөнү. Жашың канча дедиңиз? Жашы бышты да азыр. Бышты, Ооба. 3 жаш. Бышты азыр. Бою канча чыгып калат экен? Бою билбейм, бир 55тин үстү болсо керек. Жакшы экен. Ден соолугу баары мыкты? Ооба, ден соолугу, ичип жегени жакшы. Баасын канча дейсиз? Баасын 300. 300 000. Ооба. Кем болот, э? Ооба, дагы сүйлөшүп. Жакшы. Номурду айтың, +996. 995 04 47 04 прямойго. WhatsApp менен чалам дегендер болсо, 71 менен 22 76 42. Жакшы экен. Мен жакындан тартайын. Бери айдачыны. Бул Октябрьскийде экен, мына Жалал Абад, Сузак, Октябрьский айылында. Мындай бир жеңил желпи, ыкчам, тарбиясы жакшы өспүрүм издегендер чала бересиңер оны. Келгенден бери суулугун чайнап турат, э. Жактары, арт жактары, сору, бою деле жакшы экен. Ачтырам. Так, Жагы. Болду, нар жака айдачы. Арт жагын тартып кал, э. Болду, кайта берин. Кичине буруп көрсөтүп койсоң да болот атын. Оңго солго буруп коесуң, а? Буруп көрсөтүп, а? Ушул палбандын аты экен эле да. Жакшы түшүп берем деп атат. Болду. Болду, жарайт. Болду. Болот, иним, болот.